Урматтуу кыргызстандыктарым, дагы бир бийликти басып алууга даярдык көргөн деген маанидеги кылмыш ишинин козголгондугун окудум. Менин партиялаштарым же тарапташтарымдын бийликти басып алуу же мыйзамсыз иштерди жасоого эч качан ниеттери болгон эмес, болбойт дагы. Шайлоо кампаниясын мен таза өткөрдүм. Менин ак ниетимди бардык жарандар көрдү. Бийликти басып алуу такыр маанисиз. Элим өзү күбө болгондой. Шайлоо бүткөндөн кийин биз бийликти басып алуу аракет эмес, атүгүл митинг өткөргөн жокпуз. Тетирисинче, жыйынтыктарга макул болбой, аймактарда көчөгө чыккан элдерди дал менин жакын адамдарым токтотуп жүрүштү. Анан дагы шайлоонун өткөндүгүн, анда элибиз жаңы президентти тандаганын мен шайлоонун кийинки күнү эле пресс-конференцияда жарыялаганмын. Кайсы бир талапкерди же партияны тандагандыгы үчүн элибизди бөлбөш керектигин, бири-бирибизди жөндөн жөн айыптап кылмыш иштерин козгобош керек дегем. Дагы бир ирет кайталагым келет. Бизде атаандаштык шайлоо өттү. Анын негизинде жеңүүчү аныкталды. Демократия деген ушул, өлкөнү шайлаган адам башкарат. Ал эми бардыгыбыз биригип, мамлекетибизди көтөргөнгө көмөктөшүбүз керек. Кыргызстаныбыздын тарыхы күндө жазылып жатат. Кайсы нукта барарын учурдагы бийлик аныктайт. Расмий түрдө дагы бир жолу билдиргим келет. Кайсы бир мыйзамсыз кадамдарды пландаган деген адамдар менен мен бир дагы жолу жолуккан эмесмин, тааныбаймын. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети ушул маселеге чекит коет деп ишенем. Мыйзамдын күчүнө, укук коргоо структураларынын абийирине жана УКМКнын бул маселеге чекит коёруна ишенем. Бардык ойдон чыгарылган шектер жокко чыгарылат деп ишенем. Урматым менен Өмүрбек Бабанов.